Өлкөдөгү орчундо окуялар менен тааныштырып, кабар маалымат программасы түз эфирде өз ишин баштайт. Саламатсыздарбы? Бүгүн 228 адамдан илдет аныкталды. Медицина жана күч түзүмдөрүнүн кызматкерлерине кошумча акы берилет. Баткенде өрүктүү ыштап кургатуу иштери кызуу жүрүүдө. Ушул жана башка маалыматтардан кыскача түрмөк. Президентти жана бүтүндөй өлкөнү дүйнөгө уят кылгандар жазаланабы? Жогорку кеңештин дагы 2 депутатынан коронавирус аныкталды. Ошентип 4 депутат жана 4 аппарат кызматкерлери илдеттен дарыланууда. Жогорку кеңештин алдында сөз эркиндиги жана интернетти чектеген мыйзамга каршы митинг өттү. Гүлшат Асылбаева кетсин! Гүлшат Асылбаева кетсин! 100 жылга чейин пайдасы тийген Павлония дарагы Жалал-Абад облусунда өсүрүлүдү. Кооздук үчүн шаарларда отургузулат. Алар бир жылда 60 күн гүлдөгөнү менен башка дарактардан айырмаланат. Кечээ 24 июнда Москвадагы парадка катышуу үчүн барган кыргыз делегациясынын 2 өкүлүнөн коронавирус аныкталгандыктан президент Сооронбай Жээнбеков иш чарага катышпай эле коюуну чечкен болчу. Кыргызстанга кайтып келген президент Сооронбай Жээнбековдун коронавируска тапшырган анализи таза чыкканын бүгүн маалымат кызматы кабарлады. Бирок жарандык коом президентти маанилүү иш чарага даярдоодо протоколду түзгөндөр өз ишин так билбей, президентти жана бүтүндөй өлкөнү уят кылганын айтышууда. Мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков Москвадан кайткандан кийин аралыктан иш алып барууну баштады. 24 майда өлкө башчы Москвадагы парадка катыша албай калуусунда эч кандай башка кызыкчылык жок. Эгер бул жактан илдетке каршы тест тапшырып таза чыкса, кандайча ал жака барганда вирус чыгып калганы түшүнүксүз. Бул жерде бир эле нерсе бар. Президенттин делегациясын иш чарага даярдагандардын шалаакылыгы, дейт Ишенбай Кадырбеков. Биздин президент менен Россия менен мамлеси жакшы. Адам катар мамилеси. Мамлекетте ортосунда жакшы мамиле. Бирөөнүн да үч башка күчтөрдүн атайлапсаса деп ойлобош керек. Демек бияктагы тестти текшерип аткандар, тестти алып аткандар, эксперт тестти. Кандайдыр бир кайдыгерлик мамиле кылып коюшту дагы и ушундай айтканда кыйнап алга келип калдык. Мамлекеттик катнаштагы маанилүү майрамга президентибиз барып, бирок катыша албай калганы өлкө жарандарын ызага салды. Бирок мени таң калдырган дагы бир жагдай бар. Мен күттүм, бирок бул нерсе болгон жок, дейт Кадырбеков. Дүйнөнүн мойнуна алышты деген кабарды күтүп аттым. Жок, таң калыштуу нерсе да биздин Кыргызстанда ушу бир түртүп жылдырып жумуштан бошотмоюн көгөрүп туруп алышат да, күнөө бар да. Мамлекетибизди уят кылды. Алар күнөнү мына текшердеги эле тинтти эле деп бирөөнө шылтоолобой кетип калыш керек эле. Ошо текшерип аткан адамдар дагы, Минздравдын адамдары дагы буга чоң күнөөсү бар. Президенттин тегерегинде иш алып баргандар өз ишин так билбей иш улана берсе, бирөө да жоопко тартылбаса, мындай оор койгон ката кетирүүлөр кайталанбашына эч ким кепилдик бере албайт. Социалдык тармактын колдонуучулары, коомдук ишмер, жарандык активисттер дагы ушундай таризде өз ойлорун Facebook баракчаларына бөлүшүп жатышат. Президенттин кайра кайтканы туура чечим. Күнөө президенттин коопсуздугун камсыз кылбаган штаб, Минздрав аппаратта. Демек сырттан келген акчаларга сатып алынган ПЦР тесттер сапатсыз болгон. Демек дагы коррупция. Негизи өлкө башчынын мындай маанилүү иш сапарлары 1-2 ай мурда эле даярдалат. Пандемия кырдаалында кечегидей мүчүлүштүктөрдүн кетишине өкмөттүн дагы түздөн түз тиешеси бар, дейт депутат Руслан Казакбаев. Мен ойлойм, ошол жерде биринчи кезекте бул өкмөттүн ишинде болуп жаткан жана өкмөттүн ошо пандемия менен күрөшүүдө болуп аткан ишиндеги башаламандык деп айтат элем. Эми бул жерде азыр тигини күнөөлүү, буну күнөөлүү деп биз мындай болжолдо гана айта алабыз. Казакбаевдин айтымында кечеки окуя Кыргызстандын имиджине дагы доо кетирди. Ал эми дипломатиялык протоколду даярдагандардан одоно ката кетти деп айтуу кыйын. Анын бардыгы кызматтык иликтөөдөн кийин билинет. Азырынча бир тыянак чыгаруу эрте, дейт. Иликтөө кызматтык иликтөөдөн иликтөө жүргүзүш керек. Эмне үчүн бул жерде ошол жерге барандан кийин биздин президентибиз ушундай алак болду, Кыргызстандын имиджине дагы бир кезектеги бир залакасы
тиди да байтсам болот эле окуянынчы. Анын баарында жана биздин делегациясынын ичинен эки мүчөсү болуп калганы белгилүү болгондон кийин президентибиз баягы башка президент менен президенттер менен барып толук кандуу катышпай баш тартканы бул эми туура эле болду. Кечеки окуядан кийин саламаттык сактоо министрлиги президенттин тегерегинде иш алып баргандар алапайын таппай жаткандай. Себеби эртең мененки брифинг учурунда саламаттык сактоо министринин орун басары Майдамин Каратаев кечээ Москва шаарынан келген кыргызстандык делегациянын ичинен вирус аныкталган эки адам республикалык жугуштуу илдеттер клиникалык ооруканасына жаткырылганын айткан эле. Бирок өлкө башчынын маалымат кызматы аталган эки адам үй шартында дарыланышууда деп билдирүү таратты. Ажигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Кыргызстанда коронавирус илдетинен жуктургандар күндөн-күнгө көбөйүүдө. Бүгүн илдеттен бир бейтап кайтыш болуп, дагы 228 адамдан вирус аныкталды. Бул эпидемия башталгандан берки эң чоң көрсөткүч. Жаңы учурдун басымдуусу Бишкек шаарында катталды. Абал кооптуу бойдон калууда. Мындан улам кайрадан өзгөчө абал киргизүү маселеси каралууда. Коронавирустан дагы бир бейтап кайтыш болду. Ал 49 жаштагы аял Тогузтору районундагы ооруканада дарыланып жаткан. Ал эми бир сутка ичинде 228 адамдан илдет табылды. Анын басымдуу бөлүгү Бишкек шаарында. Бул негизинен Бишкек шаарында 113 учур, Чүй областында 24, Ош шаарында 32, Ош областында 31, Нарын областында 1, Жалабат областында 10, Ысык Көл областында 12, Талас областында 3, жана Баткен областында 2 учур. Кыргызстанда жалпысынан 18 марттан 25 июнга чейин коронавирус 3954 адамдан табылды. Алардын ичинен 43 бейтап кайтыш болду, 2112 бейтап айыгып чыкты. Оорунун очогуна айланган Борбор калада эки балабакчанын кызматкерлеринен COVID-19 аныкталып, мекемелер убактылуу жабылды. Ал эми оору менен күрөшүп жаткан ак халатчандар арасында да катталып, сутка ичинде 7 медкызматкер оорудан айыкса, дагы 19 медик илдетке кабылган. Ал негизинен Бишкек шаарында 13, Ош шаарында 3, Ош областында 1, Баткен областы жана Талас областында 1. Жалпы медицина кызматкерлери бүгүнкү күндө COVID-19 диагнозу менен 648'ге жетти. Өлкөдө илдет жуктургандардын саны күндөн күнгө өсүүдө. Чоңолай районунун акиминен жана жогорку кеңештин эки депутатынан коронавирус табылды. Ушуну менен ооруга кабылган эл өкүлдөрүнүн саны 4'кө жетти. Ошондой эле парламенттик аппаратта иштеген 4 кызматкер да ооруну жуктуруп алган. Дагы мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтып кетет элем. Ушул биз санитардык нормаларды максималдуу түрдө сактайлы, өзүбүздү этият кылалы, анан кийин мүмкүнчүлүк болгон убакта, мүмкүнчүлүк болсо удаленка деп аталат. Ушул алыста туруп-туруп, ушул компьютер аркылуу иштегенибиз жакшы болот. Илдет күчөп жаткандыктан жарандар коронавирусту аныктай турчу ПЧР тесттер сапатсыз экен айтышууда. Ал арада министрдин орун басары сапатсыз ПЧР анализ жүргүзүлбөйт экенин билдирип, учурда коронавирусту аныктоо боюнча адистер жетишпей жаткандыгын айтууда. ПЧР тесты есть. Бизде жабдуу менен ПЦР тесттер жетиштүү. Кеп лабораторияда иштеген кызматкерлер тууралуу болуп жатат. Мисалы, Нарында 3 гана кызматкер бар. Алар 2 айдан бери тынымсыз иштеди, жумуш абдан көп. Азыр аларды эс алдыруу үчүн медициналык профилактикалык иш факультетинин бүтүрүүчүлөрүн лабораториялык диагностика адистигине кайра даярдоодон өткөрүп жатабыз. Наши специалисты. Мамлекеттик мекемелерде, министрликтерде коронавирустун очоктору пайда болуп, ал ортодо жергиликтүү аткаминерлерден жана муниципалдык кызматкерлердин арасынан да оору чыгууда. Мындан улам өкмөт ак үйдү карантинге алып, кайрадан өзгөчө абал киргизүү маселесин карап жатат. Ажамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзакматов, 7-чи канал, Ош. Мамлекеттик органдардын кызматкерлери аралыктан иштөөгө өтүүсү керек. Мындай талап 25 июнда коронавируска каршы республикалык ыкчам штабта коюлду. Биринчи вице-премьер-министр Алмазбек Батырбеков өлкөдө эпидемиологиялык абал оорлогонун айтып, мекемелердин кызматкерлери саламаттыгын коргоо үчүн аралыктан иштөөгө өтүүшү керектигин белгиледи. Мындай чара мамлекеттик органдардын ишине терс таасирин тийгизбей тургандай уюштурулуусу зарыл экенин кошумчалады. Ишти үзгүлтүккө учуратпоо үчүн кеңселерде саналуу сандагы гана кызматкерлер санитардык талаптарды аткарып, иштөөсү керектигин айтты. Штабтын жыйынында санариптештирүү иштери да талкууланып, коронавирус шартында элдин мекемелерге баруусун кыскартып, тейлөөнү санарип форматта жүргүзүү зарылдыгы айтылды.
Тешелүү мекемелерге тапшырмалар берилди. Заманбап технологияларды коронавирус жуккандар менен контакт болгондорду аныктоо үчүн активдүү колдонуу жагын карап чыгуу керектиги айтылды. Саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев штабтын бүгүнкү жыйынында республиканын айрым аймактарына кайрадан өзгөчө авал режимин киргизүү маселеси караларын айткан. Өкмөттүн маалымат кызматы билдиргендей, бул маселе бүгүн талкууланган жок. Кыргызстанда жумуш учурунда коронавирус жуктуруп алган 41 медицина кызматкерине 200 000 сомдон компенсация алат. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифинг учурунда маалымдады. Анын айтымында ар бир жуктуруп алган учур боюнча эпидемиологиялык иликтөө жүрүп жатат. Азыр 24 кишини аныктаганбыз, андан кийин 17 медикта коронавирусту жумуш учурунда жуктуруп алганы такталды. Булардын баарына 200 000 сомдон төлөнөт. Тизмени өкмөткө бергенден кийин алар акчасын бөлөт, деди Каратаев. Ал коронавирус жуктуруп алып каза болгон Жүзүмкан Көкүмбаева менен Альберт Исмаиловдун жакындарына 1 миллион сомдон компенсация төлөнү берилгенин кошумчалады. Эске салсак, өлкө боюнча жалпы 648 медик вирус жуктуруп алса, анын 396-сы айыгып чыккан. Өзгөчө авал режими учурунда иштеген аскер жана укук коргоо органдарынын кызматкерлерине компенсация төлөнөт. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда тиешелүү чечимге премьер-министр Кубатбек Боронов кол койгон. Чечим өкмөттүн өзгөчө авал шартында жана куралдуу жаңжалдардын учурунда милдеттерин аткарышкан аскерлер кызматчыларына кошумча гарантиялар жана компенсациялар жөнүндө жобонун 7 пунктун ишине ашыруу максатында кабыл алынган. Буга чейин жогорку кеңештин жыйынында өкмөт башчы Кубатбек Боронов өзгөчө авал учурунда ишке тартылган медик милициялардан сырткары өзгөчө кырдаалдар министрлиги, чек ара генералдык штабтын кызматкерлерине да кошумча акы төлөнүп берилерин айткан. Ошто авалдын курчушунан улам кайрадан өзгөчө авал режимин киргизүү каралып жатат. Бүгүн экинчи борбордо 32 адамдан илдеттин жаңы учуру катталды. Андыктан шаардагы текшерүүлөрдүн жыйынтыгы менен талапка жооп бербеген мекеме ишканалар жабылып, көзөмөл күчөтүлүүдө. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. Мына кимдики мына 150 10 күнгө линиядан четтетти. Бүгүнү азыртан калды. Ош шаарында учурдагы кырдаалдан улам айрым коомдук унаалар маршруттук линиядан четтетилди. Текшерүү убагында эрежени сактабаган айдоочулар катуу эскертүү алып, беткап тагынбаган жүргүнчүлөр коомдук транспорттордон түшүрүлдү. Биргелешкен текшерүү иштеринде кичи автобустар жана автобустарга болгон талаптар катуу көзөмөлдөнүп жатат. Себеби дегенде эл экен, жүргүнчү экен, ал жакка барат экен, бул жакка барат экен деп бүт маскасы жок чыгып алды. Бул деген кичинекей маршрут. Ошондуктан өзүбүздү өзүбүз сакташ үчүн маскасы жок албасын, маскасы жок адамды чыгарбагыла деп талап коютабыз. Эгер чыгара турган болсо, биз ошол айдоочунун жоопкерчилигин карайбыз. Бирок унаа ээлери жүргүнчүлөрдү чектелүү санда алганы менен транспорт агенттигине ар бир каттамы үчүн мурдагыдай эле 400 сомдон төлөп жаткандыктарын айтып нааразы болушууда. Себеби казынага төкчү акча чогулбай калгандыктан айдоочулар өз чөнтөктөрүнөн берип жатышкандыгын айтышууда. Бизге дагы кыйын болуп атат. Биз мына режимине 400 сомдон жетирибиз, обязательный кылышыбыз керек. Биз ооруп калабызбы, бузулуп калабызбы, баллонубуз жарылып калабы, биз милдеттүүбүз да буну аткарышка. Ошон үчүн биз бир күндө 2800 сом акча кыйын болуп атат азыр табышчы. Анан барабыз дагы 400 сом, 600 сом арыз болуп атабыз эми азыр. Ону биздин айлыктан кармап калат да, баары бир өкмөт алам деген алат. Бизге бериши кыйын. Ош шаарындагы Разаков көчөсүндө жайгашкан Корзинка супермаркети калктын саламаттыгына көңүл кош мамиле кылып, карантин учурундагы эрежелерди сактаган эмес. Мындан сырткары пандемияга байланыштуу текшерүү учурунда аталган жайдан бир топ мөөнөтө өтүп кеткен товарлар табылды. Эми бул жер 15 күнгө жабылат. Рейд учурунда Корзинка соода түйүнү 15 күнгө жабылды. Соода түйүнүндөгү түзүлгөн шарттын жоктугу, дезинфекция иштеринин жүргүзүлбөгөндүгү тейлөөчүлөрдүн бетхапсыз иштеп жатканы себеп болгон. Текшерүү учурунда мөөнөтү өтүп кеткен же мөөнөтү көрсөтүлбөгөн азык-түлүктөр чыкты. Буга байланыштуу мыйзамдын негизинде акт түзүлүп, дүкөндүн иши токтотулду. Эч нерсе талапка жооп бербейт экен, мынакей мынаны коюп коюшкан экен, мынаны антисептик деп койгон экен. Бул антисептик эмес эле, обычный эле сууну коюп коюптур да. Анан суудан күмөндөп анан кийин кирсек эч кандай дезинфекция да болбоптур. Анан мына жерде азыр
комиссия түзіп, комиссия менен қараған кезде көп бұл жерде тамағаштарын сұрақтар өтіп кетті. Просроченный, да, мұндай айтқанда. Бір жұма мұрын рейтте дағы талапқа жауап бергеннен 3000 сомға штраф салынған. Акт түзілген, да. Мына екінші жол тексеріп отырмыз, дағы ошондай. Ошон үшін біз талап қыламыз, шу жабылсыншы. 15 күнге жабылады. Егер де ошодан кейін де осындай болып өре тұрған болса, дағы жоғары жақтарға белгісіп, мындай мызам чегінде чечкенге әрекет қыламыз. Бұл жерде қаралбай қалғандар бар екен, олай қарап қойшат қалар деймін. Ал емі ұшыл тағырлар деймін не басқан? Вазырат қыламыз. Жүргүзүлүп жаткан текшерүүнүн жыйынтыгында 15ден ашуун ашканалар жабылды. Бардыгы болуп 2000ден ашык объект текшерилип чыкты. Бүгүнкү күндө 1232 ишкердик объектилерге санитардык көрсөтмөлөр берилген. 306 адамга жалпы суммасы 640 000 сом айыппул салынып, 5 материал прокуратурага өткөн. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Токтогул районунда селдин кесепеттерин жоюу иштери жүргүзүлүүдө. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, Жалал Абад облусунун Токтогул районунда 24 июнь күнү саат 19:00 чамасында 3 терек айыл аймагында жаап өткөн жаандын кесепетинен коктук колоттордон сел жүрүп, Саргата такталык ички чарбалык унаа жолунун 100 метр суу каптаган. Мында сырткары Саргат айылынын Казиков көчөсүнүн 250 метр ички чарбалык жолун каптаган. Жол каттамы ачык унаалар кыйынчылык менен өтүүдө. Турак үйлөргө зыян келтирилген эмес. Жеринде райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн ыкчам тобу жана айыл аймактан бир экскаватор тартылган. Тартылган техникалардын жардамында калыбына келтирүү иш-чаралары жүргүзүлгөн. Кыргызстандын бир катар коомдук уюмдары Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков карызданып сотко кайрылышты. Смарт чаран эркиндигүнү прецедент уюмдарынын төрага парламенттин регламентин бузуп жатканы тууралуу административдик доосу Бишкектин район аралык сотуна тапшырылды. Бул тууралуу маалыматты каражаттарына Смарт Чаран ассоциациясынын жетекчиси Эркина Убышева билдирди. Арызданган тарап Жумабеков 18 июнда депутаттардын саны жетишсиз болгондугуна карабастан мыйзам долбоору боюнча добуш бердирген. Депутаттар залды кыдырып, башкалардын кнопкасын басып жүргөнүнө унчукпай карап турганы белгиленди. Анын мындай кылганы парламентте кабыл алынган мыйзамдын легитимдүүлүгүнөн көмөн саноого негиз болушу ыктымал экенин айтылды. Жогорку Кеңеш 18 июнда 30 мыйзам долбоорун караган. Алардын катарында коомчулуктун кызуу талкуусундагы жана чуулгандуу мыйзам долбоорлору да бар болчу. Ошол күнү түштөн кийинки ишин парламент 10 ашык депутат менен баштаган. Депутаттар Гүлшат Асылбаева менен Айнура Осмонова көпчүлүктүн сынына калган маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбооруна каршы чыккандар ак үй алдына чогулушту. Акциянын катышуучулары мыйзам долбоорунун авторлорунун мандатын тапшыруусун талап кылышып, мыйзам кайра артка чакырылышы керегин бир ооздон белгилешти. Парламентте да бул талашуу мыйзам каралып, депутаттардын эки ача пикирлерин жаратты. Элдин сынына калган мыйзам боюнча кабарчыбыз кененирээк баяндап бермекчи. Гүлшат кетсин! Гүлшат кетсин! Мораторий законго! Мораторий законго! Бүгүн ак үй алдында маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбооруна каршылыгын билдирген жарандар нааразычылык акциясына чыгышты. Митингдин катышуучулары мыйзам долбоору сөз эркиндигин ооздуктоого аракет деп сындашууда. Негизи бул мыйзам долбоору фейктер менен күрөшпөйт. Бул деген бир гана жана өз сөз эркиндиги менен күрөшөт жана өз пикирин ачык айтып келген маалымат булактары болобу, жөн эле катардагы жарандар болобу, ошолордун эле постторун, публикацияларын жокко чыгаруу аракетинде гана. Бул деген жөн эле бийликти коргоо аракети да. Митингдин катышуучусу Төлөйкан Исмаилова Кыргызстанда жалгыз гана сөз эркиндиги болсо, аны дагы талкалап, бөтөн элдин мыйзам долбоорун көчүрүп Кыргызстанга таңуулаганы акылга сыйгыз деп эсептейт. Анан баягы текстин окуганда ушул экспертиза даже өкмөт айтты буу депутаттаргачы, ай тиги текстти жанагы федеральный округ деген алып койгулачы жок дегенде деп. Орустардан алалы эле Госдумадан келип алып эле заказ берсе эле же посольство айтып атабы, же баягы көнүп калганбы бул Кремльге жүгүнсө эле саясатчы болот, же президент болот, же депутат болот деп. Булар Кыргызстанды жашаганы унутуп калышты. Нааразычылык акциясынын катышуучулары Гүлшат Асылбаева жана Айнура Осмонованы мыйзам долбоорун чакыртып алуусун талап кылышты. Ошондой эле акциянын ар бир катышуучусу мыйзамга каршы кол топтошту. Урматтуу достор, биз азыр кол чогултуп атабыз. Бизде мына бул жерде эгерде биз журналисттердин баарына бердик, кайрылуу бар жогорку кеңештин депутаттарына. Андан көрө барып эме ящикке таштагыла.
Ак үй сыртында Асылбаева менен Осмонованын мыйзамдарына каршы нааразычылык өтүп жатса, парламентте мыйзам долбоору каралып, Гүлшат Асылбаева көпчүлүк каршы болгон мыйзамды жогорку кеңештин колдоосуна алдырууга аракет жасап жатты. Мужчины, внуки Манаса, потомки Манаса. Силер Манастын тукумусуңар. Манас атанын тукумдары эч кимден жашырынбай душмандары менен салгылашкан. Силер болсо жалган фейктер менен жашырынып отурасыңар. Бул жерде эч ким сөз эркиндигине каршы болгон жок. Фейк это зло, это ложь. Депутат Жанар Акаев бул мыйзам долбооруна көпчүлүк эл каршы. Мыйзамды артка кайтарып алыш керек. Бул мыйзам өткөн күндө дагы иштебейт деп белгиледи. Эми көзөмөлдөш абдан кыйын. Азыр биз билбейбиз IP адрестерди. Телефон каякта жүрөт? Азыр жогорку кеңеште. Андан кийин башка жака чыгат. Бул мүмкүн эмес техникалык жактан. Мүмкүн эмес болгон. Жөн эле орагерчилик кылып, кетер алдында элдин маанайын түшүрүп атабыз да. Акылбек Жапаров Асылбаеванын мыйзам долбоорун колдоп, фейк аккаунт колдонгондор ачыкка чыгыш керек дейт. Эгерде чындыкты айтып, чыкырап, күрөшөм дегендер, өзүнүн фамилиясын, атын айтып күрөшүп жүргөндөр, омбудсмендер, укук коргоочулардын баарын тең биз колдойбуз толугу менен. Журналисттердин баарын колдойбуз. Бирок өзүнүн аты жок, фамилиясы жок, оюна келгендин баарын сүйлөй берип, анан жыргап жата бергенди болбойт ал. Бул кытыга сурап коюп отура берген туура эмес. Мирлан Жээнчороев долбоордун аталыш эле чагымчыл экенин белгилеп, ага каршы добуш берүүгө депутаттарды чакырды. Мен түшүнөм, абдан орчундуу мыйзам. Бирок бул мыйзам долбоорун биз бузуу менен карап атабыз. Биринчи окууга буну кароого киргизбешибиз керек. Анткени мына өзүңүздүн мойнуңузга кабыл алып атабыз. Ар бир болуш керек эле, бирок экинчи окууда оңдоп койдук деп. Бул мыйзам бузуу менен биз карап атабыз. Бул күн тартибинен алынып, артка чыкырылып, кайтадан киргизиңиздер. Төрага Дастан Жумабеков Асылбаеванын мыйзам долбоорун кубаттап, мыйзам долбоору ар бир адам маалымат айдыңында өзүнүн намысын коргоп алуусун камсыздайт. Алдыда дагы боло турган көп башаламандыктардын алдын алат деп билдирди. Эгерде биз ушул мыйзамды кабыл алып койсок, алдыдагы көп башаламандыктын алдын ала иштерин токтотобуз. Бул адамдардын укугун мына ушул жерден коргойбуз. Ар бир адамдын укугун ушул жерден коргогонго ушул мыйзам жол берет. Маалымат азыр чындык деп ачат, бирок анан жалган чыгышы мүмкүн да. Кантип ошону маалыматты жалганбы же жалган эмеспи ким аны аныктайт? Ошого жөнөкөй суроого жооп бере албаса, асиз колдоп атасыз да. Жогорку кеңештин депутаттары Гүлшат Асылбаева жана Айнура Осмонова иштеп чыккан мыйзам долбоору 14 майда коомдук талкууга коюлган. Парламенттин социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламаттык сактоо боюнча комитети 22 июнда мыйзам долбоорун 2-3 окуудан катары менен карап кабыл алган. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7 канал, Бишкек. Бийликти басып алууга айыпталган Каныбек Осмоналиевтин абалы начар. Ал кечээ коронавируска тест тапшырды. Буга чейин ден соолугу солгундап УКМКнын тергөө абагына тез жардам чакырылган. Бүгүн Осмоналиевтин жакындары аны үй камагына чыгарып берүү суранычы менен өлкө башчыга кайрылды. Жашы 70ке таяп калган коомдук ишмердин өлкөдөн сыртка качып кетпөөсүнө кепилдик беребиз дешет. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагына кармалган Каныбек Осмоналиевдин ден соолугу начар. 24 июнь күнү ал кыйналгандыктан тез жардам кызматын чакырышкан. Осмоналиев сахар диабети менен жабыркагандыктан коронавирус илдетине анализ тапшырды. Мекеменин маалыматына караганда учурда абалы канааттандыраарлык. Парламенттин мурдагы депутаты Осмоналиев быйыл 2 мартта Бишкекте камактагы саясатчы Садыр Жапаровду колдоо боюнча митингди алып барган. Жапаровду бошотууну талап кылган митингдин согунда чогулгандар менен милициянын ортосунда кагылышуу орун алып, башаламандыкка айыпталган 170ке жакын жаран кармалган болчу. Сырттан карап турдук биз. Бүтүндөй болгон окуянын баарын көрүп турдук. Каныбектин оозуна бир жаман ушунча жашка келген киши кантип жамандасын? Бир ооз жаман сөз болгон жок. Наоборот айтылат дейт, айтсалар кетейиндер. Мына үчүнчү күчтөр жанагы баягы кимдердин атына мисалы атам айтты адам ошентип ачык айтканда же болбосо бир кандай десек эле дагы бир бийликти көрө албаган башка топтор бар да, башка партиялар деп коелуп келди. Ошолордун адамдары топтолуп алып, жок, биз азыр барабыз, биз басып алышыбыз керек деп кыйкырыктарда болот.
Бийликте басып алуу аракети деген айып тагылып, Бишкектин 1-май райондук соту 29 апрелде экс-депутат Канибек Осмоналиевтин жана мурдагы судья Анара Дубанаеванын бөгө чарасын карап, алардын абак мөөнөтүн 3-июлга чейин узарткан эле. Эми депутаттын жакындары анын абалын оор деп баалап, үй камагына чыгарып берүүнү суранышууда. Канибектин организми коронавирус эгер жуга турган болсо, карбай албайбыз. Коюлган айыптардын бардыгын Осмоналиев четке кагып келет, анткени бийликти басып алуу аракети болгон эмес дейт. Ал учурда башка провокация калдырган жаштар чогулуп башламандык орун алган деген негизде. Бул элдик штаб болгон үчүн, ал штаб ар дайым эл үчүн ачык болгон. Ал жерге эч кандай жашыруун баягындай бир чогулуштарда өткөн эмес, ар дайым эшик ачык болуп, бизге келген адамдардын бар жогу эле келип аткан. Ал жерде башка партиянын дагы сторонниктери келип аткан, жөнөкөй карапайым калк дагы келип аткан ар бир областтан. Логикага да жатпайт да, эгерде чындыгында бийликти басып алам деген адам болгон болсо, ал 2 ай мурун айтып, даярланып, андай ишке бармак эмес. Аны күч органдары жана бийлик аны аябай жакшы билишет. Аталган митингге Осмоналиев калуу сөзүн айтуу үчүн гана барган дешет. Ал эми акырата айыптардын бардыгын четке каккан жакындары Осмоналиев бир топ жылдан бери саясатта жүргөндүктөн мыйзамдуу иштерди жакшы билет дешет. Ал эми акыйкатчы 25-майда абактагы саясатчылардын абалынан кабар алып, анда Канибек Осмоналиевдин абалын начар экендигин билдирген. Ал боюнча дарыгерлердин аныктамасындагы далил келтирген. Скорыйлар баягы булар жөнүндө консультация берип, ал терең специалистке алып барышат. Скорый дарылабайт, жардам берет, андан кийин өзүнөн дагы билимдүү жерге алып барып туруп, андайын жаткызыш керек же башка кылыш керек. 2-март күнү Ала Той антында экс-депутат Садыр Жапаровдун тарапташтары уюштурган митинг болгон. Нааразы болгондор Садыр Жапаровду бошотуп, соттук реформа жүргүзүүнү, насыяларды жеткиликтүү кылып төлөөнү, чек араны көйгөйүн чечүүнү жана ошондой эле коронавирус илдетин алдын алчу чараларды күчөтүүнү талап кылышкан. Кечке маал митинг көзөмөлдөн чыгып, милиция элди күч менен тараткан болчу. Садыр Жапаров актоосун. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакчы Расылбек уулу, 7-нчи канал, Ош. Жалал Абад облусунун Базар Коргон районунда кут дарагынын плантациясы жолго коюла баштады. Анын арты менен көпчүлүк аймактарда бул дарак тарап жатат. Кыргызстанда жаңыдан өстүрүлүп жаткан бул дарактын пайдалуу жактары абдан көп. Агроном Алманбек Осмонов учурда 10 гектар жерге көчөттөрүн өстүрүп жатса, келечекте аянтын көбөйтүүнү да пландап жаткан учуру. Кыргызстанда өстүрүлүп жаткан жаңы дарактын плантациясына кабарчыбыз барып жеринен таанышып кайтты. Базар Коргон районуна караштуу Акман айылындагы павлония плантациясы 10 гектарды ээлеген павлониялар бир ай мурда эгилген. Бул жер жылдар бою суу жетпеген кайраактардын катарын толуктап бош жаткан. Агроном Алманбек Осмонов былтыркы жылы жан киргизип, Кытайдан алынып келинген бул даракты көчөттөрү аркылуу жашыл түс берүү аракетинде жүрөт. Мында тамчылатып сугаруу ыкмасын тандаган. Нымдуулукту жерден алат, болду ошол боюнча биздин ишибиз эмне болуп калат? 3 жылдан кийин. 3 жылдан кийин мына ошогон шактарды шак бул жалбырагы, жалбырагы өсүп ошогон шактарды алып туруш керек болот да. Мынакей. Мындай кылып шагын алып туруш керек. Павлония өстүрүү Кыргызстанда жолго коюлган эмес. Көпчүлүк биле бербейт. Анын баасы да кымбат. Алгач 2000 түп сатып алып, аны бир жылда 25000 түпкө көбөйткөн. Адис катары бул дарактын гибрид сортун өстүрүү керектигин айтат. Павлония кыргызча аталышы кут дарагы. Бир жылда 5 метрге чейин өсөт. Ар 5 жыл сайын 40 жылдык дарактай жетилет. Өзөгүн кесип салып, сапаттуу үй эмеректерин жасоого болот. Тамырын калтырса, кайра өсүп чыга берет. Ошентип 100 жылга чейин пайдасын берет. Андан сырткары кооздук үчүн шаарларда отургузулат. Алар бир жылда 60 күн гүлдөгөнү менен башка дарактардан айырмаланат. Каарманыбыз бул жерге дарактардын башка түрлөрүн эгип көргөн. Бир топ чыгымдарга учурап, өсүп жетилгени менен мөмө бербей түйшөлткөн. Кут дарагы аркылуу гана кайрагы жердин сырын тапкан. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, мындай саргарып бош жаткан жүздөгөн гектар адырларды пайдалуу бакка айлантууга кудурети жетет. Ал эми павлониянын пайдалуу жактары айтып өткүз дейт багбан. Мамлекетибиз биз өзүбүздү өзүбүз жыгач менен строй материал менен камсыздай албайбыз. Ошон үчүн Россиядан алып келебиз. Россиядан алып келген бир куб жыгачын канча бир $200, $300 үстүнө айланат да. Өзүбүздө өсүп турса ушундай ошол карагайдан дагы жакшы даракта булчу. Жашыл болот эле да бул ар бир
мүмкүнчүлүк бар, ар бир адам өзүнүн үйүнө эгип алып, өзүнө керектүү строй материалды алса болот. Анан бул бир эле жолу эл койгондо эл коюп кутулбайсың да, кутуласың деген. Себеп дегенде бир жолу койсоң 100 жылга чейин өсөт. 100 жылга чейин өскөндө элестете бериңиз, ар 5 жылда өскөндө 20 жолу кескенге толук мүмкүнчүлүк бар. Анан кийин мунун сууга дагы чыдамкай. Себеп бизде Кыргызстанда көпчүлүк жерлерибиз, көпчүлүк жерлерибизде баягы кандай деп коет, кайракы жерлерибиз көп да. Аталган иште баштаганына бир жыл болбой жатып, жети дуандан, андан сырткары коңшу өлкө Казакстандан 10 000 түп көчөтүнө буйрутма алган. Кардарларды интернет аркылуу жакшы тапканы менен коронавирус пандемиясына байланыштуу экспортко жөнөтө алган эмес. Бир жылдык пайдадан куркалып отуруп калбай, дагы да көбүрөөк көчөт өстүрүү максаты менен 2 ай карантинде мына ушул талаада эмгектенди. Ушунча мээнет кылганыбызда бир күйгөнбүз. Андай бир чөкпөйт экен, Кудайга шүгүр. Ошону экинчисинде кайнап алып келектик. Анда дагы малдар жеп кетти. Анда дагы бир күйдүк. Кудайга шүгүр, мына үчүнчүсү ошол ушунун мөмөсүн ошол бардык жанагы кылган мээнетибиз менен Кудайым да бизге берип ташыйт. Кудайга шүгүр, быйылкы жылы уже 4-жыл болду да, 4-жылда ушундай бир результат алдык да. Ошонун баары ушул атам дем билген эсим, атам ошо дух түшүп калат экен. Чын айтканда башында бир эккенде же неме болгондо мал жеп кетсе, элдер карабаса. Павлония өстүрүү Кытайда, Японияда жакшы өнүккөн негизги киреш алып келүүчү тармактардын бири эсептелет. Ал эми Кыргызстанда көбүнчө шаарларда кооздук үчүн эгилип келген. Экологдор дагы аталган даракты шаарларга өстүрүүнү сунушташат. Анткени абаны салыштырмалуу жакшы тазалайт. Андан тышкары уну барктары өтө чоң болуп, мал кой малга азыкка сыпаты дем жакшы пайдаланса болот. Андан тышкары бул промышленный тамандан, то есть пайдаланыш. Экинчи тамандан декоратив деп коюлду көктөндүрүүдө. Буну пайдаланыш мүмкүн. Аны гүлдөрү өтө чырайлык, барктары ямчы өзгөрүш чырайлык. Эске сала кетсек, павлония плантациясы Ысык Көл, Ош, Жалабат облустарында бар. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Базар Коргон району. Баткен облусу өрүктүн өрөөнү болуп эсептелет. Чындыгында бул аймакта жашоочулардын короосунда жок дегенде 10 түптөн ашуун өрүк бар. Учурда аймакта өрүктү ыштоо иштери кызуу жүрүүдө. Облус аймагында өстүрүлгөн өрүктүн 20% ышталып чет өлкөгө экспорт болот. Андан түшкөн жылдык киреше 500 000 000 сомду түзөт. Облустагы өрүктүн кургатуу сырлары жөнүндө кийинки сюжетте сөз болот. Жумабаевтардын үй-бүлөсү өрүктү алтын күкүрткө ыштап, кургатуу менен убара. Өрүктүн сортуна карап, алтын күкүрткө 1 сааттан 10 саатка чейин ыштап коюшат. Андан соң бир күн бою күнгө жайып, өрүктү данегинен ажыратып алышат. Баса жергиликтүү жашоочулар өрүктүн алтын күкүрткө ышталган түрүн баргек деп атап коюшат. Сортуна жараша 1 сааттан 5 саат 10 саатка чейин ыштайбыз. Анан кээ бир түрлөрүнө жөн эле натуральный ышталбай ушундай ыштайбыз. Ишталганын максаты свет сакталат, анын өзү көпкө сакталат. Ишталгандардын көпчүлүк бөлүгү экспортко чыгат, анан жергиликтүү башка кошуна областтарга сатылат. Июнь айында башталган өрүктүн кургатуу мезгили август айынын орто жерине барып токтойт. Өрүктү эки жол менен кургатып алуу мүмкүнчүлүгү бар. Алтын күкүрткө ыштап барге кылып алуу жана күнгө кактап органикалык жол менен кургатууга болот. Ышталган өрүктүн басымдуу бөлүгү чет өлкөлөргө экспортолот. Ал эми ышталбаган кагы өрүктү ички базарларга сатууга чыгарышат. Өрүктүн кургатуу жолу аябай кыйын бизге. Эрте мененки саат 8-7 баштап, кечки саат 6 чейин иштейбиз. Бул аралыкта кагабыз, жыябыз, алып келип дымдайбыз. Дымдалгандан кийин кайра чыгарабыз. Ошентип бир ай аралыгында ушинтип иштейбиз. Жыл сайын бул мезгилде облус аймагында элдердин 80-90% баргекти кургатуу менен алек болушат. Жергиликтүү жашоочулардын негизги киреши булагын, өрүктөн түшкөн каражат толуктайт. Өткөн жылга салыштырмалуу быйыл өрүктүн сапаты жана түшүмдүүлүгү начар болгон. Айылдарга барсаңыз, мурдагыдай өрүк менен иштеген дыйкандар жок. Чек аралык жабылгандыктан баалар дагы бүгүн түшүп кетти да. Азыр дыйкандар эч нерсе айта албайт, ушул бүгүнкү күндө баа кандай болот. Эң өкүнүчтүүсү мына ушундай өрүктү өндүрөбүз, бирок өзүбүздүн кыргыздар дан бир чоң бизнесмендер чыкпагандыктан, чоң жанагындай кайра иштетүү иш-чараларынын жоктугунан өрүк бүгүнкү күндө баа өтө түшүп кетти да.
түшіп кетті. Анткені бұға шейін бізде шу Тажикстандың бизнесмендері ғана келу алып тұрған. 10 апрелде жүрген үшіктің айынан 498 гектар аянтты еліген өрікті үшік алған. Ал еме анын ақчалай шығымы 88 миллион сомды түзген. Өткен жылдары өріктің сортына жарша 150 сомдан 250 сомға чейін сатылып келген болса, бұл жылы пандемияға байланышты басы бір топ төмен болот деген қорқыныштар да бар. Анткені өріктің қардарларын басымды бөлігі чет өлкөлік ишкерлер болған. Айжамал Мұртадолат қызы, Азатбек Курбанбеков, 7-ші канал, Баткен облысы. 7-ші каналдың қызматкерлері тарауынан даярдалған маалыматтар топтому мынаушылар болды. Сіздер қандайдыр бір оқияларға, қызықты фактыларға, мыйзам бұзуларға күйе болсоңыз, біз менен бөлішіңіз. Елдік репортер сіздердің қызматыңыздарда. Эфирде мен Нұрдөлет Таштанбекұлы болдым. Кечіңіздер көңілді улансын, саламатта қалыңыздар.